Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Медербек кызы Тахмина, Кара Кулжа районунун Жетимдөө айылында туулуп өскөм. Азыркы мезгилде 31 айыл өкмөтүнө караштуу Жаңы Кызыл Суу айылында жашайбыз. Мен бир баланын энеси. 2020-жылдан баштап ак кан оорусу менен жабыркап келем. Бул оорудан айыгыш үчүн Индия жергесинде пересадка болуу керек. Ал пересадкага 50 000 доллардан ашыгыраак акча керек болууда. Урматтуу кыргыз элим, сиздерден сураныч, азыркы кезекте 25 000 доллар чогултуп, дагы да сиздерден жардам сурап кайрылуудабыз. Аллахымдын жардамы менен, сиздердин жардамыңыздар менен, Кудайым буюрса, бул дагы сумма чогулат деп үмүттөнөм. Сиздердин жардамыңыздарды аябаңыздар. Ар бир 5 сомуңуздар, 10 сомуңуздар биз үчүн абдан маанилүү. Сиздер канчалык бизге көмөк көрсөтсөңүздөр, ошончолук тез арада операция болот. Урматтуу кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар, сиздерден өтүнөбүз, суранабыз. Ушул видеонун астындагы төмөндөгү реквизиттерге салууңуздарды өтүнөм. Себеби бизди алдаган адамдар да көп болууда, биздин атыбыздан элди алдаган адамдар көп болууда. Ошон үчүн Азамат Байматов агабыздын кайрымдуулук фондуна кайрылганбыз. Ошол жерде реквизиттер жазылган, ошол реквизиттерге салууңуздарды өтүнөм. Башка видеолорго ишенбеңиздер, алардын баардыгы жалган.